Сузак районунун Багыш айыл өкмөтүндө мына ушундай аялдар үчүн фитнес зал ачылган. Учурда мында кыз келиндер, апалар ден соолугун чыңдоо үчүн келип машыгып жатышат. Арасында 80 жаштан ашкан апалар дагы бар. Ден соолукту чыңдоочу Борбордогулардын эң улусу Өктөм Мамырова. Апабызды бул жайдагылар үлгү тутат. Жашы 80ге таяса да шамдагай спорттук өнүгүүлөрдүн баарын жасайт. Бир ай ичинде бел бут оорусу калып, жеңилдеп калганын айтууда. Каагына барып катыштың. Бизге деле неме болбойсуңарбы деп. Биз Октябрьскийге барып катышып атам. Баргыла, бирок бизде дагы ачылса жакшы болот эле да кызым. Себеби мага окшогон кемпирлер баары үйүндө отурушат да. Мына клуб жакшы болду эмми. Педиарик деген айыл бар. Ошол жерден келем. Тукубай Тайгараевтан келем. Анан ачылышта келген боюнча анан ушу жерде келип, ушинтип неме болуп атам. Абдан жакшы. Эми алыс, канча километр? 10дон ашык болсо керек. Анан эми ойлоп атат, кийинде саат 5те туруп, күнү сыганда жөө келем деген тилек коюп атат да. Бул аябай жакшы. Жашы эң ушу группабыздын эң улуусу, сулуусу аябай бизге кеп кеңешин айткан. Учурда залга каттагандардын саны 100дөн ашкан. Фитнес клуб аялдардын башын бириктирген, достукка, ынтымакка чакырган жайга айланды. Айымдар ден соолукту чыңдоо менен бирге бири-бирине кеңеш айтып, ар тараптуу өнүгүүгө мүмкүнчүлүк түзүлүүдө дешет. Бул жерге келген адамдар оорубайт экен. Ошон үчүн ушул жерге келип, өздөрүнүн ден соолугун чыңдап кетсе, баягы дени сак аялдан дени сак бала төрөлөт дейт. Ошентип жаштарды дагы ушул жерге чакырып кетет элем. Машаева Анаркүл эжеге биз рахматыбызды айтабыз, Күлүмканга рахматыбызды айтабыз. Ар дайым келип ушул жерде биз өзүбүздүн каалагандай аракетибизди жасап, жакшы ден соолугубузду чыңдап атабыз. Бир гана ар кандай көнүгүүлөрдү жасабастан достукка, ынтымакка дагы чакырат экен. Ден соолугубузду ушинтип чыңдап атабыз. 4кө чейин иште болобуз, иштен кийин келип группабыз менен ушул жерлерде ар түрдүү көнүгүүлөрдү жасап кетебиз. Келгиле, ден соолугуңарды чыңдагыла. Бүгүн келип машыгып көрүп атам, баары жакшы экен. Аяктуу. Эми жыйынтык көрсөтөбүз деген үмүттөбүз. Кудай кааласа. Азыр таразага түшүп туруп анан баштайт экен. Анан жыйынтыгын Кудай буйруса бир 10-15 күндө көрөлү деп атабыз. Ден соолукту чыңдоо борборун Багыш аялдар кеңешинин төрайымы Анаркүл Машаева негиздеди. Демилгечи долбоор жазып, өнүктүрүү саясат институтунан, Сузак райондук өнүктүрүү фондунан жана жеке ишкерлердин каржылык колдоосу менен зал үчүн керектүү шаймандарды сатып алган. Топ ушуларды алып келип берди 100 миңге. Кийин ойлоп отуруп кичине азыраак болуп калды го деп, анан өнүктүрүү биздин Сузак районунун өнүктүрүү фондунан мен дагы долбоор жөнөттүм 100 миңге. Анда бир 88 миңге порталдан чыгып, анан алар мынауну телевизорду да эмне алып келди, тараза, анан давление өлчөй туруп ушундай эмелер, мынаулар барды, ушулардын баарын алып келип беришти. Машыгуу зал айылдагы кичи футбол аянтчанын бир бурчунда жайгашып, өкмөттүн балансында турат. Имарат жеке ишкер тарабынан берилип, коммуналдык кызматтардын баары төлөнгөн. Ушул тапта аялдардын фитнес клубун колдоп, көмөк көрсөтүү сунушун билдиргендер көбөйгөн. Суроо талапка ылайык алдыда ден соолукту чыңдоо борборун кеңейтүү пландалууда. Асия Сыдыкова, Аскар Мамат Исаков, Регион телеканалы, Сузак.